Бисмилла, валхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу бир туугандар, Аллах субханала таала бизге ушундай санай албай турган ниматтарды, жакшылыктардын баардыгын берген. Аллах субханала таала: «Алла тааланын силерге берген жакшылыктарын, ниматтарын санап отурсаңар, анын санагына жетпей каласыңар», — дейт. Ошенткен саналбаган, санагына жете албаган бактылуулуктар ар бирибиздин башыбызда турат. Бирок ошого карабастан кээ бир учурларда сезим экен, шайтанга алдырып, нафсиге алдырып, бирөөлөрдү кысканып, бирөөлөрдү көрө албаган сезим жүрөгүбүздү аралап кетет экен. Хасид деп коет. Хасад деген көрө албастык, хасид ошо көрө албай турган адамды хасид дейт. Бул хасид деген эмне болот? Көрө албас адам, бирөөнүн жакшылыгын көрө албай, ошого бушайман болгон адамды аалымдар ушундай деп түшүндүргөн: ал адам Аллага каршы чыккан адам. Алла таала: «Сен туура эмес кылып атасың, ошого туура эмес берип койдуң», — деп, Аллага каршы чыгып, Аллага согуш ачкан адам. Ал тагдырга ыраазы болбогон адам, тагдырга, өзүнө берген нерселердин баардыгын көрбөй, ошо күйүнүп, бирөөлөргө ошенткен адам ошо болот. Өзүнө өзү батпаган, өзүгө оту жок эле өзүнчө өрттөнө берген, өзүн өзү кыйнаган адам, бул ошо көрө албас адам дейт. Аллах субханала таала Курани Каримде: Алла таала өзүнүн фазилети, өзүнүн кеңдиги менен берип койгон ниматтарды да кысканышабы дейт. Булар кафырлардын сыпаты болот экен. Мусулман адамга жарашпаган, момун, жүрөгүндө ыйманы бар адамга бул көрө албастык жарашпаган нерсе. Алла таала кафырларды, яхуддарды айтып атып туруп ушул аятты айткан. Бул биз мусулманбыз, жүрөгүбүздө ыйманыбыз бар, бирок ошо кафырдын сыпаты менен сыпатталынып алган болобуз. Көрдүңүздөр, кээ бир мусулман бар, кафырдын сыпаты менен сыпатталынып алат, а кээ бир кафыр деле бар, жүрөгүндө ыйманы жок, мусулмандын сыпаты менен сыпатталынып алгандар да бар. Кудай сактасын, ыйман деген улуу нерсени көтөрүп жүргөндө ошо кафыр сыпатталына турган сыпат менен сыпаттанбайлы. Хасад бул көрө албастык, бул өтө өтө коркунучтуу оору, бул мусулманга ылайык келбеген оору. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Ла яжтамиани фи калби мумин ал иман вал хасад». Момундун жүрөгүндө көрө албастык менен ыйман бирге чогулбайт деген. Урматтуу бир тууган, сенин жүрөгүңдө ыйман барбы, ага көрө албастыкты кошуп чогултпа. Көрдүңүз, момундун сыпаты бир гана ыйман менен бол. Ыйман эмне? Алла таала берген нерсеге ыраазы болосуң. Бирөөгө берип атса, Алла таала берип атат, Алла таала ошого ылайык көрүптүр, бул нерсе мага да берет Алла таала деген толук ыйман болсун. Анан көрө албай, бушайман болуп, үйүңө уктай албай, тердеп, кечинде жатып уйкуң бузулуп, тура калып, ден соолугуңду кетирип, өзүң ооруларга дуушар болуп, антип дуушар боло берген менен анын ырыскысын кемитип койбойсуң, ага берип аткан жакшылыкты сен кемитип койбойсуң. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ла юмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсих». Силер толук момун боло албайсыңар, өзүңөргө жакшы көргөн нерсени башка бирөөгө да жакшы көрмөйүнчө, өзүңөргө ыраа көргөн нерсени башка бирөөгө да ыраа көрмөйүнчө дейт. Урматтуу бир туугандар, хасад бул ушу жаман нерселердин эң жаманы хасад болот экен. Адамга ушундай көрө албастык деген сезим менен ооруган адам ушундай баардык жамандыкка барат экен. Карасаңыз, көрө албастык бул кафыр кылбаган нерсени кылдырып коет экен. Көрө албастык өлүмдү, бири бирин өлтүрүүгө алып барат экен. Көрө албастык бири бирин сыйкырлаганга алып барат экен. Көрө албастык бири бирине подножка салып, дүнүйөдө ушинтип бири бирин сатканга алып барат экен. Көрө албастык баардык ушу жаман нерселердин энеси болот. Ошо жаман нерселердин энеси менен биз ошону менен сыпатталбаганга колубуздан келишинче аракет кылалы. Эми бир акылыбыз менен ойлонуп көрөлү да, адамга берген дүнүйөсүнө сен кысканып атасың, өлүп, үйдө жата албай, ошону ушинтип тердеп, кургап атасың. Бирок ал өзүңдү эле кыйнап атасың, бир тууган, антип өзүңдү эле кыйнап атасың. Антип таң аткыча уктабай, бир жыл уктабай койсоң да, анын дүнүйөсү аны менен кемип калбайт, бир тууган. Бирөөнүн ырахаты, туура, бирөөгө Алла таала мүмкүнчүлүк берип, үйүнө толо бала берип аткандыр, бактылуулук, ээчишип, ушундай дүнүйөнүн бир жыргалчылыгын көрүп жүрсө, сен келип алып эле өзүңчө бушайман болуп, ошого өрттөнгөнүң менен анын ырахатын сен азайтып кое албайсың. Бирөөгө берген ден соолук, карасаң, ушинтип чыркап жүрөт, 60ка чыкса дагы 20 жашар баладай жүрөт. Ошону көрө албай, эмне үчүн буга ден соолук берилет деп сенин өрттөнүп күйгөнүң, урматтуу бир тууган, сенин ооруңду айыктырып ийбейт, ал ооруңдун үстүнө оору кошорун. Такыр такыр эсибизден чыгарбайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ла язалу нас би хайрин ма лам ятахасаду». Адамдар эгер бири бирине кысканышпаган болсо, бири бирин көрө албастыкты таштаган болсо, дайыма жакшылыктын үстүндө болушар эле дейт. Бул көрө албастык, урматтуу бир тууган, билесизди, шайтанды шайтан кылган иблис. Иблис көрө албагандан эмне болгон? Тетиги асманда периштелер менен турган учурларда ошо адамга сежде кылып кой дегенде, ошону көрө албастык менен Алла Тааладан баш тартканда, Алланын каргышы менен мына түбөлүк кордукка учураган. Көрө албастын арты ушинтип кордукка учурайт, урматтуу бир тууган. Экинчи, мына Адам атабыздын эки баласы Хабил, Кабил Хабилди көрө албастык менен өлтүрүп койду эле. Кыяматка чейинки ким кимди өлтүрө турган болсо, ошонун күнөөсү ошого жазыла турган болду. Мындан не пайдаларды тапты, урматтуу бир тууган, баардыгыбыз? Ошон үчүн бул көрө албастыктарды таштайлы ар бирибиз. Ушул жерлерде Алла Таалага ыйман келтирип: «Эй, Аллахым, сен мага чырпык берип атасыңбы колумда, ошого да шүгүр. Кудайым, сен мени жаман күн көрсөткөн жоксуң. Туура адамдарга берип атасыңбы, берекеси менен бер, мага да ошол нерсени бер», — деп өзүбүз ушундай өзүбүздү тарбиялап көрөлүчү, урматтуу бир тууган. Бирөө сенден зээндүүдүр, бир китеп окуп алса, жаттап алып аткандыр. Студенттердин арасында, өтө илим адамдардын арасында ошондой кызганычтар болот: эмне үчүн зээндүү деп. Эми зээн бар экен, Алла Таала берип коюптур, Кудайым, мага да бер, береке берсин деп өзүбүздү көндүрөлүчү. Байлыкта азыр адамдар, ушу байлыкта бир туугандар бир тууганды киллер жалдаган бир туугандар болгон тарыхта. Ушуларды уктук кулактарыбыз менен, урматтуу бир тууган. Бир уядан чыккандарын өлтүртүп коеюн деп киллер жалдап, ар жерде киллер издеген адамдар дүнүйөдө болот экен. Урматтуу бир тууган, карасаңыздар, дүнүйөсү ашып атса, ага миллиондорду берип атса да, «Алла Таалам берекеси менен берсин, Кудайым» деп баардыгына береке сурайлы. Кээ бир учурларда ушундай, ушул нерсени унутпайлы. 1 сомду Алла Таала берекелүү кыла турган болсо, ошол нерсе сенин бүткүл муктаждыгыңа жетиши мүмкүн. Сенин колуңда миллион акча болушу мүмкүн, Алла Таала береке алып койсо, бир гана кырсыкка, бир гана ооруңду айыктырууга, бир гана авария болгондо ошо кол бутуңду түздөтүүгө, больницага ошону оңдогонго кетип калбасын, урматтуу бир тууган, берекесиз кылып кое турган болсо. Баардыгыбыз ошон үчүн Алла Тааладан береке тилейли. Ким болсо, кимге Алла Таала эмне нерсени насип кылган болсо, берекелүү болсун дейли. Кимге Кудай Таала бийлик насип кылган болсо, ошо отурган жеринде элге кызмат кылсын, Кудай береке берсин, Алла Таала насип кылсын деп баш ийгенди үйрөнөлү. Кимге байлык берген болсо да, берекелүү болуп, ошонун байлыгынын кадырын билип, кедей кембагалды багып, жетим жесирди багып, өзү ошо байлыгын колдонуп, Алла Таалага жакындасын дейли. Кимде ким ибадаткөй болгон болсо, ибадатына береке берсин, Алланын ыраазылыгына жетсин дейли. Ошол учурларда ошондой жүрөгүбүздү ошондой тарбиялап көрөлүчү. Ошондой тарбияга өзүбүз да көнөбүз, урматтуу бир тууган. Ошондо дүнүйөнүн азабынан, Алла Тааланын каргышынан кутулабыз. Алла Таалам баардыгыбыздын дубаларыбызды кабыл кылсын.